Жаныш, кандайсың? Жакшы. Жакшы. Кандай болуп атат оюн? Жакшы болуп атат. Рахмат. Айта кетпейсиң Мурас командасы тууралуу. Бул качан түптөлдү, эмне болду? Мурас командасы былтыр түптөлгөн, Норузда. Мурас болуп, мурунку көлдөрдүн балдары. Койчу. Ошо. Азыр жарым финалга чыктыңар, э? Финалга чыктык, буюрса. Команда кандай эми? Баягы өзүң оюн талаада кандай болуп атат силердики? Оюн талаада жакшы эле. Буга чейин эки оюн өткөргөн, ошону жыйынтыктап айтканда. Биринчи оюн Талас менен болду. Айтанга деген команда менен. Аны жеңип чыгып, полуфиналда Торайгыр менен ойнодук ошо. Экөөнү да тең жеңиптир, э? Сен өзүңдүн колуңдагы жаракат болду. Оюн Баягы кандай болуп атат деги ошондо? Ат тиштеп алып, колдогу. Жакшы күч бербейт азыр. Оюнга көп кирбейт. Башка балдардын көмөгү көбүрөөк болуп атат окшойт анда. Ошо башкалар кирип атат азыр. Оюндан чыкпай атат. Өзүң көбүнесе эмне, кандай оюн кылып атасың? Защита коюп атам. Көбүнчө, э? Негизи ортого ойномоксуң да. Ортого ойнойбуз эми эртең. Буюрса. Жакшы болуп кетип калды. Жакшы болуп калды. Мына кармай аласыңбы убакытты? Ооба, кармай алабыз. Могу бала эле. Толук бүгүлбөй атабы, э? Бүгүлбөйт да, калып калат. Чыкпалар, э? Аттын тишине калды. Аттын тиши кирип кетти. Өзүң кайсы аттын атасың? Золотой эле чалып атам. Баягы эле золотойду. Муну эми защитага эметип атасың же балдар ортого минип атабы? Балдарга берип атам. Эртең өзүм чабам. Эртеңден баштап. Эми кандай? Көлдүн намысын коргош керек болот. Көлдөн жалгыз силер калдыңар. Ооба, көлдөн жалгыз биз калдык. Ойнойсуңар. Ойнойбуз. Ийгилик анда. Рахмат.